Ассалому алейкум, ардактуу Нур Kg YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана YouTube көрүүчүлөр! Кутман күн жалпыңыздарга! Бүгүн 5-число, 8-ай, 2022-жыл. Москва убактысы боюнча 4 ровно болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Биздин кезектеги автоунаабыз Kia Rio, 2020-жылкы, 1.6 автомат коробка, комплектация комфорт. Наличка акчага алынган, наличкага сатууга чыгып атат, туугандар. Пробеги боюнча 70 миңдин тегереги, 74 миңге чукулдап калган. Историясы боюнча алдыңкы жана аркаңкы бамперинде сары менен меткасы бар. Документи боюнча сразу оформление менен сатып алсаңыздар болот, туугандар. Баасы боюнча айта турган болсок, 1 150 000 плюс жакшы торг болот, туугандар. Көрүңүздөр, өтө сонун вариант, жылы 20. Так, мен сиздерге видеонун башы менен ишеничтүү таксопарк Атаманды сунуштап өтөйүн. Таксопарк Атаман, парктын проценти 2,5%. Таксиге керектүү баардык документтерди жасайт, туугандар. Бул таксопарктагы водительдерге мотивация берип, ай сайын оюн уюштуруп атат. Эконом, комфорт, комфорт плюска 30 000 рубльды биринчи, экинчи, үчүнчү орунга бөлүп койгон, туугандар. Андан сырткары акча чечүүдө эч кандай кыйынчылык жок, акча чечкен без процент, туугандар. Анан через Яндекс приложение заправка кылсаңыздар, комиссия албайт, туугандар. Машиненин тегерек четини көрдүңүздөр болуш керек. Эми мен сиздерге жакыныраактан көргөзгөнгө аракет кылайын. Алдыңкы бамперде ушул жеринде аз маз жаракасы бар экен. Бир ушунусу чыгат дейт, анан арт жагынан арткы бампер чыгат дейт. Сиздерге ички салон боюнча көргөзүп коеюн. Кошумча төрт дөңгөлөгү бар экен, зимний, аны дагы кошуп беребиз дейт. Бул жерде полный электропакет: блокировка, разблокировка, электрический зеркаль, датчик давления шин, антибуст, корректор фар. Пробег боюнча 74 141. Кондиционери бар и зимний пакети бар, туугандар. Подлокотниктери бар, чехолдору ордунда, кара чехол, өзүнүн заводской полиги. Так, арткы салону боюнча көрүп турасыздар, мынакей. Так, багаж жагы боюнча багажы чечилиптир. Артынан эмнеге чечкен, түшүнүксүз, бирок меткалары бар жогу ордунда. Оң жак меткалары дагы ордунда. Арткы бамперинде мынакей мондай артынан тийгенде мага чейин болгон дейт, аз маз жаракасы дагы бар экен. Так, көрдүңүздөр. Оппа, эми мотор жагы боюнча. Так, оң жак крылосу таза, чечилген эмес, экран жактары таза, сол жак крылосу дагы таза, капоттун крышкасы таза. Мотор жагы защиткалары бар жогу ордунда, пластмассовый защитка. Болгону ошол оң жак бурчунда гана аз маз жаракасы бар экен, туугандар. 2020, 1.6 автомат коробка. Баасы боюнча 1 150 000 плюс жакшы торг болот, сразу оформить этип аласыздар, туугандар, плюс зимний дөңгөлөгү менен. Көрүңүздөр, кимдин көңүлүгө туура келген болсо, видеонун темасында номер турат, кайрыла бересиздер, туугандар. Эгер биздин номерди издеп аткан болсоңуздар, ар бир видеонун аягында бар. Анан машина сатуучулар болсо, алып келиңиздер, алармандар өтө көп. Бирок иш жакшы болуп атат окшойт. Иш жакшы болуп аткандыгына байланыштуу сатуучулар жок, только алармандар. Буюрса, эртең сентябрдан мындан дагы жакшы болот деп үмүт этип турайлы, туугандар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.